жолу. Ден соокта болуңуздар. Мен азыр сиздерге бир-эки чыгарма ыр тартуулап берейин деп атам. Анан ошонун алдында азыр ырдалып аткан ырлардын бир тексттерин жазып алдым. Биздин учурда мындай ырларды ырдасак, кыздарды бир жакшы көрүү сезим менен ырдын баары эле ошондой ырдалат го. Мен сени жакшы көрөм, сүйөм, сен сага жетпей жүрөм деп жазабыз го. Ана азыркы жаштар өзүнүн оюндагысын жазабы же башкача бир подход менен, башкача бир жол менен жазат экен. Мындай бир ырлар бар экен азыркылардын арасын жазгандардан. Айта албай такаламын, өсүп кетти сакалым. Терезеңди сагалап гүл сунамын асылым деген жазган экен. Бирөөсү мындай дейт. Текшерип албай сүйүүнү, бузугун тандап алыпмын дейт. Шундай текст бар экен да. Мен ойлоп калдым, бул кандай? Бул по-моему үйлөнгөндөн кийин чыгарган ыр болуп калды бул кандай? Мындай түсмөдүсү ачык айтып ырдай турган болуп калыптыр азыркылар. Кызык экенсиң, мен кызыгып жүрсөм, бузук экенсиң деген ыр бар экен. Баякыдай бир көркөмдөп, мындай жымсалдап айтып коюу деген жок экен. Чоң эле Гүлжигит Сатыбеков деген жигит популярный, билесиздер. Ал жигит мындай деген ыры бар экен. Сөзүн өзү жазган го. Кирпигиңди чаптап алып кайда жөнөдүң, эч кимге окшогон менин өнөгүм. Өзүңдөй бир жиндини таап алдыңбы, кете албай жүрөсүң айланчыктап себебин дейт. Биз болсок ырдасак мынтип айтмакпыз да, өзүңдөй жиндини дебей, өзүң окшогон таап алсаң керек деп айтмакпыз да. Өзүңдөй жиндини таап алдыңбы деп эле коюп тур да бул. Анан бул жерде эң кызык жери, мынау ай классташтар. Чыргап жүрүшөт мына. Мен чыкканда жана Тынар чыкканда булар бияка келбей ачкан, чоң киши чык деп коркуп атканда мен чыксам өзүбүздү келип калыптыр деп ана жүр. Биздикилер келди, жүр ойноп келебиз деп. Дагы бир мындай ыр бар экен текстинде мындай деп жазыптыр. Мен сени өкүндүрөм жаздым бир күнү, мен сени муңайтамын, мен сени кайгыртамын, мен сени сыздатамын кыштын бир күнү дейт. Карачы. Өкүндүрөм, муңайтам, анан кайгыртам, анан кыштын күнү сыздатам деп жазыптыр да. Бул, по-моему, угроза. Бул кылмыш. Муну алдын ала УКМКга бериш керек муну. Чынында бир күн анан баягы кызды алып барып анан кыштын күнү сыздатып бир жерге таштап кеткен атпайбы. Ачык эле айтып атпай тура. Мен сыздатам, мен сени өкүндүрөм деп. Уже коркута баштаптыр. Ачык эле айтып атат экен, мына мынтем мен тигинтем деп. Анан жанагы интернетке сүрөт чыгып кеткендерди, иштеткендерди таппай атабыз дейт. Аны деле рекламадан деле тапса болот. Рекламага жазып эле ачышпайбы. Үйдө жатып ал акча тапкың келеби деп атат го. Болду ошолорду эле таап алсаң эле таап аласың, ошо ким иштетип атканын таап аласың. Мага бирок могу жерде жазган бир жигиттин ыры жакты. Сөз жакта мынтип жазыптыр. Көркөмдөтпөй жөн турчу, каным кайнап жатканда, суроолоруң үч бурчтук, айып таппай калганда деген жери бар экен. Мына ушунусуна мен кошулам. Мына себеби дегенде аял затынын чындап эле суроолору үч бурчтук эмес, бесформенный деп койсо да болот да. Чындап эле сиздердин сурооңуздарга түшүнүп болбойт. Мына 3 бурчтук деген суроо кайсы жигиттер бирип алам, менден кичүүлөр. Жана каякта жүрдүң, эмне кечигип жүрөсүң деген. Саймадан супер сунуш. Кубаттуу гигабиттик жаңы муундагы Wi-Fi роутер. Секундасына 1 гигабитке чейин супер ылдамдыкты колдоо. Ар түрдүү диапазондогу 2 Wi-Fi тармагын жөндөө мүмкүнчүлүгү. Үйүңүздүн каалаган бурчунда туруктуу интернет. Жана ушуну сиз премиум 500 плюс ОТВдын супер ылдам тарифин кошууда таптакыр акысыз аласыз. Күтүүнүн кереги жок. Сайманы кош. Суроо ушул 3 бурчтук. Эгерде сен туура эмес суроо берип койсоң, 6 бурчтуу суроо пайда болот аркасынан. Ошон үчүн ушул суроодон 3 бурчтук суроодон кантип кутулса болот? Мен жаштарга кеңеш айтып коеюн, кутулса болот экен. Мына мен өзүмдүн возрастымдан, курагымдан билдим. 30 жыл чыдасаңар кутулат экенсиңер. Чын? 30 жыл чыдагыла. Сурабай калат экен келинчегиң аяк жүрдүң деп. Мына мен азыр үйгө келем.
сурабайт менден кайда жүрдүң деп вообще сурабайт. Келебиз, экөөбүз отурабыз, 10 мүнөттөй чай ичебиз. Bir 5-10 minut vaqt ötkөндөн кийин, унчукпай эле отурат. 10 minut vaqt ötkөндөн кийин өзүң эле айта баштайсың каяк жүргөнүң. Анан ал сенден сурайт. Эмне сенден бирөө сурап атабы дейт. Микрофонду катуу чыгарып коесуң, чыкпай тур, пожалуйста. Десе сен айтасың. Уксаң жолда келатсам, жакең туруп тур десең, койча башым өтпөт жакең менен кандай тиешем бар десе, туруп кетип калса да аркасынан кубалап барып болсо дагы, колунан кармап отургузуп алып болсо да айтып бересиң. Уже ушул возраст сенден сурабай калат, сен өзүң айта турган болуп калат экенсиң да. Укпайм десе да болбой айтып берип туруп, ошол күнү до конца айтып бересиң. Себеби биздин возрасттагылар билет да, ал күнү айтпасаң кийин последствиясы жакшы эмес да. Ал кийин качандыр бир күнү же канчанчы бир жылдары архивден кайра алынып чыга турган факт. Ошон үчүн аны ошо моментте кутулуп, үстүн жаап, капкагын жаап бекитип коюш керек да. Муну менин курамдагылар түшүнөт. Жаштар болсо билбейт. Эптеп бүгүн сурабай кой деп, унутканып кетип кала берейин деп коет да. Кийинкисине жыйылып аткан иши жок. Аял заты ушинтип сурайгандан өзү сурабаса да өзүң айтып бере турган возраст ушу болуп калат экен. Даже эртең менен жумушка чыгып кетип атып дагы костюмун кийип атып, аялың сени карап турат го, мындай узатып турса, костюмун кийип атып эле айта баштайсың. Ошол күнкүнү заранее айтасың. Костюм кийип атып мынтесиң. Бүгүн жумуштан кийин келатып, тиги такеңге жолугайын дедим эле. Андан бир сааттай сүйлөшүп калам го. Анан ботинкен кийип атып, анан машинеге да бир запчас карап коюш керек эле. Билбейм, аны бир жарым сааттай айлансам керек аякта. Анан бер кимдерге бүгүн жоролорго да жолуксак, отурсак отуруп калабыз, отурбасак билбейм, келем го деп эрте менен эле бүгүнкү программаңды да айтып бересиң. Кайра кечинде келесиң го, келгенден кийин кайра эрте менен кандай айткан болсо, ошондой кылып айтып бересиң. Эгер эрте мененкидегидей программаңды айтып барат, орто жолдон программаң бузулуп кеткен болсо, 7 буручтуу суроо пайда болот. Эмнеге эле коркуп эле өзүбүз отчет бере баштайбыз десе, көрсө, шуну билип алгыла. Аялды башынан карма деп, эркектер ошентип койсо кыйын болот. Аялды башынан карма да. Өзүбүз кулагыбыздан карматып ийгенибизди өзү билбей калат экенбиз. Көрсө, башынан эле кармалып калыппыз биз. Мына мисалы жаңы сүйлөшүп жүргөндө кызыңды эшитип алып паркта отурасың го мисалы. Биз мынтип айтабыз эркектер. Мына аяшыңды мен өзүм сүйлөшүп жүрүп, тандап жүрүп албадымбы деп мактана беребиз го. Андай эмес экен. Биз тандалат экенбиз көрсө. Биз тандабайт экенбиз, тандалат экенбиз. Кызың менен сүйлөшүп отурсаң, ал мынтет. Кичине суук болуп калды окшойт десе, эмне кыласың? Пальтоңду, костюмду чечип кийгизе коесуң. Бир астайын ысып кеттим десе, костюмду кайра чече коесуң. Суусадым десе, сууга жүгүрөсүң, мороженое десе, мороженега жүгүрөсүң, тияка жүгүрөсүң, бияка жүгүрөсүң. Ошентип атып 2 ай 3 ай сүйлөшүп жүрөсүң дагы, 2-3 айдан кийин карасаң эле уже готовый, дрессированный даяр болуп калгансың да. Себеби сен уже тандалдың. Эмне себептен сен тандалдың? Анткени биз ойлойбуз да, мен тандап алдым. Жок, кана кечирип кал. Анткени ал сенин келинчең, сен ал башка бирөө менен да сүйлөшүп көргөн ошо паркта. Ал тандап аткан да мурда. Аны менен сүйлөшүп көрүп, сабак окшоп мындай сүйлөшүп отуруп, үшүп кеттим, кичине салкын болуп калды окшойт десе, берки минтип койгон. Жылуураак кийим чыксаң болмок экен деп койгон. Суу сап атам го десем, чыгып кетип атып ичип кетеличи, тетяка чейин барып келгенче качан деген. Дагы бирөө менен сүйлөшсө, вообще эле эчтеке түшүнбөй койгон. Үшүп атам десе, ысып атам десе деле бир досунун жанында тургансып тура берген анысы. Анан эмне деген? Булар болбойт экен деген. Анан эле сен жолуп калгансың, сен айт десе айт, ойт десе ойт деп атсаң, уш экен деген дагы сени кармалгансың ошондо. Ошондо тандалгансың. Ошон билип алгыла жигиттер, аны калп эле кыйын болуп эле анан кийин мен сени алгам деп, өзүң алынып калганыңды билбей эле анан кийин
Alhamdulillah mактана бересиң. Ошол менен анан өмүрүң өткөнчө анан жүрө бересиң анан. Айтканына жүгүрүп, биягына жүгүрүп, тиягына жүгүрүп. Тамаша, келиңиздер эми. Биз билебиз эркектер бирок. Айымдардын профессионал мындай тажрыйба болуп калгандан кийин биздин возрастта азыр аялың урушуп атса, мисалы жаштар, ай! Болду эми? Болду. Азыр апаң келет, азыр апаң. Отургай. Азыр жаштар бири-бирине таарыныша кетти, уруша кетсе, жаштар жаштык кылып, келинчегим таарынып атат экен, урушуп атат экен деп ошондой кабыл аласыңар го. Самом деле андай эмес. Биз түшүнүп калганбыз, мисалы биз аялыбыз урушуп атса дагы түшүнөбүз, ал аял кээде эркелегиси келсе да урушат, шуну билип алгыла. Силер урушкан уруш деп кабыл албагыла. Мына биздин возрасттар вообще допинг бар да бизде азыр, Аялың кандай урушуп атса дагы аны сени карап күлүп аткандай кабыл алабыз го биз. Ошондой эчтеке дебестен, болду деп кое бересиң. Биз сиздердин эркелегениңиздерди кандай кылып муну алып кел, тигини алып кел деңсе баары алып келебиз. Эмнеге? Анткени силерди тандалабыз, тандалганыбызды да билебиз, анткени силерди жакшы көрөбүз. Сиздерди урматтайбыз. Бар болуңуздар. Биздин бактыбызга менен сен болуп жүрө бериңиздер. Кулап кетпесин, карап коюңуздар, улам биякта эмеден тепкичтен кулап кетпесин. Кимки? Кичинекей бала экен, Мындай болот, бияктан көрүүчүлөр көрүп атпайбы? Чоңурактар го билбейм. Тиги кичинекей бала тияка секирип чүп антып берсем, көрүүчүлөр ошону эле кечке баланы карап эле алаксый берет. Азыр кулайт деп эле. Сиздикиби? Кармап отуруңуз, пожалуйста.